Бүгүн 14-март 2024-жыл. Баратбай аке экөөбүз жаңы эле «Белченин таманында» деген кинодон чыгып алып, азыр Баратбай акени үйүнө таштап коеюн деп кетип атабыз. Кино кандай экен, Баратбай аке? Жакшы, сонун экен. Сонун экен, а? Ой. Жакшы. Болгон экен да негизи. Мээнет кылып алып барыптыр апасына. Ооба. Канча мамлекетти өтүп. Ажал жок экен мына бала. Канча кыйынчылыкты көрүп алып барды, а? Согуш көрүп, Сириядан кемпир да мыкты экен, алып барды ошол жерден. Азыркы учурда көйгөйлөрдүн баардыгы чагылдыра кетиптир, а? Ооба да. Жакшы. Өзү негизи мага жакканы могу океандыктар менен отуруп кино көргөн жакты, Баратбай аке. Сонун экен го, мындай жалаң өзүңүн айылыңдагылар отуруп алып кино көрдүк еще, ынтымакташып, сонун болду. Бош болушу, жакшы кино көрүп коюш керек. Ооба, келип көрүп коюш керек экен эл менен, сонун. Бирок булардын чотору болгон да. Биз «Бейшенин таманында» деген кинодон чыккандан кийин Баратбай аке айтып атпайбы, Бакыяндан дагы ким дегендиңиз? Алтыбай ажы деп койду. Алтыбай ажы деген чоң атабыз. Жана биз туулуп электе ушу барып келет экен. Илгери анда. Анда биз туулуп элек болчу да. Сиздер туулуп элек болсо, биз вообще эле жок экенбиз. Немеде, ошо Бакыян айылынан Алтыбай ажы деген ошо Меккеге жөө барып келген экен. Мына мээнет ошол. Чыныгы мээнет болот. Алды, Райымкулду сатып алды, ишин аталар болгон ошо. Могу неме, Райым ким эле? Врач кайтыш болуп кетти. Ошонун аттары. Мейман деп койчу. Ыкын акелердин бир тууганыбы? Алардын ошо баары бир тууган да. Анатай, Ташбай, Ташбек дегендер, Эпен, ошонун урпактары да. Сатып алды, элим мол болгон, ошолор атара барып келген экен. Куштарбек деген классташымдын чоң аталары болуп турбайбы анда? Ооба. Жакшы. Антип илгери болгон анда ача. Чыныгы мээнет ошолор болуптур да, жөө. Азыр эмне, самолет менен. Биз эле көргөн эмеспиз. Канча жыл мурун. Нары чейин айтып жүрбөйбүз. Ошол, достор, бүгүн Баратбай аке экөөбүз кино көрүп чыктык. Жакты экөөбүзгө тең, сонун болду.